25 000 долларга ушул барачный үй сатылат. Машинеге обмен, алмашуу жолу да каралат. Акчанын бир аз бөлүгүнү рассрочкага, бөлүп төлөө жолу менен төлөсөңүз болот экен, туугандар, кыска аралыкка бир аз бөлүгүнү. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу Айбек Шопоковдо жайгашкан. Сиздер баруу үчүн час пик, тагыраак айтканда, Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөнүн кесишинен Гагарин менен өйдө карай жүрүп, поезддон өтүп, оңго бурулсаңыздар жайгашкан, туугандар. Час пиктен Гагарин менен өйдө карай келе бересиздер, сол жакта контейнерлер. Дагы жүрө берсеңиздер, поезд жол, поездден өтүп, тиги чыгышты карай жүрбөйсүздөр, туугандар, Кызыл Туу тарапка. Дагы бир аз түз өтүп туруп, оңго бурулсаңыздар, мондай асфальт жол менен, туугандар, мондай барачный үйгө келесиздер. Дарек Шопоков шаары, Вокзальный, 74-дарек, туугандар. Көчөлөр асфальт, электр энергиясы, суу бар экен. Көчө тарабынан көрүп тургансыздардай, дарбазасы, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Таш жол менен эмес, машинаңыздар менен ушундай асфальт жол менен үйгө чейин келесиздер. Бул мынакей короосу. Бүгүнкү чыгарылышта сатылуучу үй мынакей бул үй болуп калат. Жана ошондой эле могу сеткалардын ары жагы уже кошуналар. Ар бир кошуна өзүнүн туш тарабын ушундай бак, жер жемиш кылып, сетка менен тосуп, өзүнүн туш тараптарын колдонот экен, туугандар. Мектеп Шопоковдо бар, мечит бул жерде. Жана айткандай, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Так, бери карай келебиз. Бул жерде азыркы учурда 20 квадрат метр болгон барачный үй. Анан мындай фундамент кошуптур. Бул жагын дагы ошол чоңойтоюн деп, туугандар, бөлмөлөрдү кошоюн деп ушундай фундамент куюлуптур. И бул жерде 20 квадрат метр болгон үй. Документ, туугандар, барачный үйлөрдө техпаспорт болот, билесиздер. Бул бөлмөсүнүн көрүнүшү. Ушундай бир бөлмө, 20 квадрат метр. Баасы болсо, туугандар, бул үйдүн 25 000 доллар сурап атыптыр. Дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 933 789, 0706 933 789, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүңүздөр. Айта кетчү нерсе, машинеге деле алмашуу жолу каралат экен, туугандар.